Mектепке чейинки билим берүү кызматын уюштуруу тажрыйбасына күбө болгон атабыз. Каражал айыл аймагынын башчысы, айыл өкмөт башчысы Бараканов Сагындык байкебизге сөз берели. Жергиликтүү деңгээлде кызматтарды жакшыртуу долбоору менен биз 2015-жылдан бери кызматташтыкта иштерди алып баруудабыз. Ушул долбоордун алкагында айыл өкмөтүнөн өздүк салым 2,5 миллион ысык көл өнүктүрүү фондунан каржыланган. Ошондой эле коомчулуктун салымы 20 миң сом. Жалпы ушул долбоорду ашырууда 6 миллион 520 миң сомго ушул экинчи корпусту курдуруп, анан өзүбүздүн мурунку эски корпусубузду бириктиргенбиз. Акчасы 2009-жылы бир группа менен ачылган. Учурда мамлекеттик каржылаган мектепке чейинки билим берүү кызматын жакшыртуу долбоору негизинде бала бакчасына кошумча корпус салынып, 2 тайпа менен иш алып барып жатабыз. Мектепке чейинки билим берүү жалпы айылдагы балдарыбыздын баарына камсыздоого жетип, биздин мурункудай билим берүү деңгээли жогорулады. Долбоор ишке ашкандан бери бизге аябайлагандай жакшы болду. Себептигине биздин айыл чакан айылдагы мектеп жашына чейинки жалпы балдардын баарын бала бакчага кабыл алдык. Жака келдик. Азыр бала бакчанын эмне деген проектине 3 проекти менен иштешиптир. Мунун баары чоң эмгек. Балдардын ушу мурда бийлегенин көрдүк, деңгээлин көрдүк. Ичиндеги жасалгаларды көрдүк. Эмне деген оформление жасалгалары болуптур. Бул баары ушул жакта иштегендердин ичиндеги эмгеги да. Мындайча айтканда бизге да жайылтуучу, пайдалуу проект болуп отурат да.